Алымдар кеңешінің мүчесі Абдышүкір Ажы Нарматовтың апасы дүйіне салды. Бұл туралы Қалыс Заманбеков білдірді. Төменде Қалысбек Заманбековтың көңіл айту сөзі. Залқыр алымыбыз, Қадырман асыл ұстазыбыздың апасы дүйіне салғанына байланышты, ұстазыбызға жана жақын адамдарына көңіл айтып қайғысын тең бөлшебіз. Жаратқан апамыздың иманын саламат, қабырын нұрға толтырып, бейіш бақшыларынан қылсын. Сіздей данышман, жетік алымзатты тарбиялап жетіштіргені үшін, өбегесі соғыптарды жазып, зоволосын бейік қылсын деп жазатал. Центера Голд 2011 жылы президенттік шайлауда Атамбаевке 10 миллион доллар қотырған. Құмтөрден алтын қазған Центера Голд компаниясы Қырғызстанның саяси процесіне килігішіп, президенттік шайлауға таасирин тигизген. Бұл турасында Құмтөр компаниясының ишмердүүлүгүн текшерген мамлекеттік комиссиясының төрағасы Ақылбек Жапаров жыйында билдирди. Ал 2011 жылы президенттік шайлауда Алмазбек Атамбаевке 10 миллион доллар которгонун айтууда. Комиссия аябай кызыктуу фактыны таап чыкты. 2011-2012 жылдары Центера Голд демөөрчүлүк каражатты мыйзамдарды бузуу менен которгон. Ал борбордук казыналык системадан тыш колдонулган. 2011 жылы сентябрда Центера компаниясы жарандык турак жай куруу департаментинин эсебине РСК банкы аркылуу 10 миллион доллар которгон. Ага курула турган объектилердин тизмеси премьер-министр Алмазбек Атамбаев тарабынан 13 сентябрда бекитилген. Бул президенттик шайлоого чейин жана үгүт маалында болгон. Центера Кыргызстандын саясий процессине одоно кийлигишкен өлкө президенттин шайлоого таасир эткен, деди Жапаров. Ошондой эле ал курула турган объектилердин тизмеси финансы министри тарабынан февраль-март айында бекитилип, Жогорку Кеңештин бюджет жана финансы комитети менен макулдашышы зарыл болгонун белгиледи. Булак Медиа Центр. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин уулдары 3 эмдүү үй бүлөгө алып берген үйдүн сүрөтү жарыяланды. Сүрөттү Чолпанай Бусурманкулова аттуу социалдык тармактын колдонуучусу өз баракчасына жарыялады. Буга чейин 25 апрелде Камчыбек Ташиев Кемпирабад суу сактагычы боюнча өзгөн эли менен жолугушуу учурунда уулдары Жалал Абад шаарынан 2,5 миллион сомго 3 эмдүү үй бүлөгө үй алып бергендигин айткан. Ички иштер министрлиги Тажикстанда кыргыз жарандарынын кармалып турган фураларынын сүрөтүн жарыялады. Бул тууралуу министрликтен билдиришти. Буга чейин Баткен облусунун кире бериш аймагынан кармалган Тажикстандын 3 фурасы 4 күндөн бери, тагыраак айтканда 7 майдан бери чек ара тилкелериндеги окуяга байланыштуу коопсуздугун камсыздоо максатында милиция кызматкерлери тарабынан кармалып турганын облустук милициядан билдиришкен. Саат 12 чейин уктап көндүк, ондо кантип турабыз? Комиссия мүчөлөрү жума күнү чогула турган болуп, бирок бир тарабы түшкө чейин десе, экинчи тарабы эртең менен өткөрүүнү сунуштады. Мам комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров түштө жума намазга барып, Алла Тааладан билип-билбей кылган күнөөлөрүбүз үчүн кечирим сурайлы. Бул жерден далай кишине эле мекендин саткыны кылып жатабыз. Саат 15:00 толугу менен тазаланып келип, чечим кабыл алалы да кол коёлу деп тамашалады. Буга да макул болбой эртең жыйынга келүүнү сунушташты. Ошол учурда депутат Өмүрбек Бакиров, азыр биз орозодо саат 12 чейин уктап көнүп калдык, саат 10 кантип турабыз деп күлдүрдү. Натыйжада кийинки отурум жума күнү 14 майда саат 10:00 өтө турган болду. Кыргыз өлкөсү Кумтөрдөн 10 миллиард доллардын тегерегинде пайда көрө алат. Бул тууралуу Кумтөр боюнча депутаттык комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров парламенттик комитеттин жыйынында билдирди. Депутаттык комиссиянын Центера Голд компаниясына койгон доосу 4 миллиард 252 миллион 800 миң доллар. Анын 3 миллиард 86 миллионун экологиялык жоготуулар, 1 миллиард 166 миллионун салык түзөт. Мындан сырткары казылып алына элек 106 тонна алтынды мамлекеттин карамагына кайтардык. Жакын арада аталган алтынды Кыргыз өлкөсүнүн менчиги деп тааныган мыйзам долбоору кабыл алынат деген үмүттөмүн. Президенттер, премьер-министрлер буга чейин Кумтөр, Жер үй сыяктуу кендерди сатып келишкен. Алгачкы жолу биздин өлкөдөн депутаттык комиссиясы 4 миллиард 252 миллион долларды коюп, 106 тонна алтынды өлкө капчыгына кайтарып жатат.
Бул алтынды жакынкы 5-10 жыл аралыгында казып алууга мүмкүн. 106 тонна алтындын баасы 5 миллиард доллардан ашык акча болот. Жыйынтыктоочу сумма 10 миллиард доллардын тегерегинде болуп жатат. Өлкөнүн мыйзамдарынын негизинде биз бул каражаттын бир бөлүгүн азыр өндүрүп, калган бөлүгүн казып ала алабыз. Муну биз соттон далилдеп, баарын ачык көрсөтүүгө кудуретибиз жетет, деди Жапаров. Ошто 1 килограммдан ашык баңгизатын сатууга аракет кылган жаран кармалды. 1 килограммдан ашык баңгизатын сатууга аракет кылып жаткан жеринен Кыргыз Республикасынын жараны кармалды деп билдирет Кыргыз Республикасынын УКМКнын басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, кечээ 11 майда Кыргыз Республикасынын УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 267-беренеси баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жыйынтыгында Ошолбусунун Карасуу районунда Кыргыз Республикасынын жараны кармалды. Кармалган адамдын жашаган жери боюнча тинтүү иш-чараларын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын ФМ мамлекеттик бажы кызматынын кинологдорунун жардамы менен жалпы салмагы 1 килограммдан ашык болгон кара курай түрүндөгү гашиш баңгизаты табылып алынды. Кармалган жаран УКМКнын Ош шаардык жана Ош облустук башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тиешелүү тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн көп балалуу энелерин Баатыр эне ордени жана эне даңкы медали менен сыйлоо жөнүндө жарлыктарга кол койду. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары жана ардак наамдары жөнүндө мыйзамынын 9 жана 12-беренелерине ылайык балдардын жакшы тарбиялап жаткан 7 жана андан көп баласы бар 819 эне Баатыр эне ордени жана 6 баласы бар 516 эне эне даңкы медали менен сыйланышат. Каракол шаарында белгисиз унаа жөө адамды сүзүп, окуя болгон жерден качып кеткен. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 10 май күнү Каракол шаардык милициясына жергиликтүү тургун арыз менен кайрылган. Анда ошол эле күнү болжол менен саат 16:00 чамаларында Токтогул жана Ленин көчөлөрүнүн кесилишинде белгисиз ак түстөгү унаа арыз ээсин сүзүп, окуя болгон жерден токтобостон качып кеткенин жазган. Натыйжада ал алган жаракатынан улам Ысык Көл облустук бириккен ооруканасына кайрылууга мажбур болгон. Жабырлануучу адамга соттук медициналык экспертиза дайындалды. Издөө иштеринин жүрүшүндө милиция кызматкерлери тарабынан жөө адамды сүзүп качып кеткен айдоочу аныкталган. Ал 18 жаштагы кыз болуп чыкты жана анын айдап жүргөн Винда мүлгүсүндөгү унаасы атайын токтотуучу жайга киргизилди. Бишкекте киши колдуу болуп каза болгон апасы менен кызынын окуясы. Маркумдун 2 кыз 1 уулу бар болгон. Буга чейин Бишкекте апасы менен кызын белгисиз адамдар өлтүрүп кетишкендиги тууралуу маалымдалган. Бул тууралуу укук коргоо органдарындагы өздүк булактар маркум аял менен кызы тууралуу айтып беришти. Маркум аялдын 2 кыз 1 уулу бар. Уулу укук коргоо органдарында иштеп, кийинчерээк чет өлкөгө иштегени кеткен. Үй бүлө эл катары эле жашачу. Булар спирт ичимдигин ичип келишкен деген туура эмес, ал аял намаз окучу. Буларды коркутуп жүргөндөр бар болгон. Кызды 9 жолу, аялды 7 жолу бычак менен сайган, деди өздүк булак. Эске салсак, бүгүн 12 май күнү саат 11:25 чамасында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын 102 кызматына шаардагы көчөлөрдүн бириндеги турак үйдөн 2 аялдын жансыз денеси табылганы тууралуу билдирүү келип түшкөн. Бишкекте киши колдуу болуп каза болгон апасы менен кызынын сөөгү Балыкчы шаарында жерге берилет. Буга чейин Бишкекте апасы менен кызын белгисиз адамдар өлтүрүп кетишкени тууралуу маалымдалган. Супер КЖ порталы маалыматты тактоо үчүн жерине барганда алардын туугандары жана кошуналары маалымат берүүдөн баш тартышты. Учурда тууганымдын жана кызынын жансыз денелери ооруканада медициналык экспертиза дайындалып бүткөн соң Балыкчы шаарына жерге берилет. Биз киши колдуу болгонун гана уктук, башка эч кандай маалыматыбыз жок. Маркум аял менен кызы аталган жерде батирде жашап жатышкан. Кабарды угаарыбыз менен туш тараптан чогулуп келдик. Ким өлтүргөн, эмнеден улам мындай кырсык болуп кетти, эч нерсе билбейбиз. Интернетте спирт ичимдигин ичишкен деп дагы жүрөт. Биз бул тууралуу эч нерсе билбейбиз. Бизде эч кандай маалымат жок, деп билдиришти жакындары. Ал эми кошуналары каза болгон жарандарды жакында тааныбагандарын айтышып, эч нерседен кабарлары жок экендигин билдиришти.
Эске салсак, бүгүн 12 май күнү саат 11:25 чамасында Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын 102 кызматына шаардагы көчөлөрдүн бириндеги турак үйдөн 2 аялдын жансыз денеси табылганы тууралуу билдирүү келип түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барып, 2 аялдын киши колдуу болгонун аныкташкан. Алар 1958 жылы туулган жана 1990 жылы туулган жарандар болушкан. Сыкөлдө 2 автоуна кагышып, анын кесепетинен 2 аял көз жумду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Балыкчы Анаева Каракол жолунун 186 чакырымында Lexus RX 350 жана Volkswagen Passat үлгүсүндөгү машиналар кагышкан. Каза болгон аялдар 30 жана 48 жашта болушкан. Кырсыктан дагы 4 адам жабыркаган, алардын үчөөсү 27, 48 жана 50 жаштагы эркек, бирөөсү 5 жаштагы бала. Жеринде куткаруучулар менен дарыгерлер иштешти. Милиция окуянын чоо жайын аныктоодо.